Урматтуу, кереметтүү Ала Тоону мекендеген кыргызстандыктар, мен сиздерди келе жаткан 2024 жаңы жылыңыздар менен чын дилден кызуу куттуктаймын. Бар болгула, дайыма бирдикте, ынтымак ырашкерликте болгула. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, мекенибиз үчүн дайыма биримдикте болуп, элдин өсүшүнө өз салымыңарды кошкон инсандардан болгула. Мына ошентип 2024 жыл да кирип келди. Жаңы жылда жумурай журттун башына кут конуп, күн үрбөс көрүнгөлүү кыргыз элибизде бакубат жашоо, аманчылык, токчулук, тынчтык, ынтымак ырашкерлик болсун. Улууларыбыз нускалуу, жаштарыбыз ыймандуу болуп, жалпы элди кубандырган оросон ийгиликтер, жаңы жетишкендиктер коштосун. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен! Биринчиден, жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетейин. Негизинен жаңы жыл бул эң сүйүктүү жарык майрамдардын бири. Бул майрам жалпы үмүттөр, тилектер жана келечекке умтулаарыбыз менен бириктирип келген майрам экен. Менин оюмча, бул үй бүлөлүк майрам. Ошондуктан келе жаткан 2024 жылды үй бүлөңүздөр менен жакшы тосуп аласыңар деген ойдомун. Урматтуу кыргыз элим, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын, ден соолукта болуңуздар. Жаңы жылыңыздар менен!